Мен биринчиден түзүлүп калган парадокс жөнүндө айтайын деп атам. Эч кимиңиздер капа болбошуңуздар керек. Бүгүн биздин төрагадагы тергөөнүн астында жүргөн адам, премьер боло турган адам дагы тергөөнүн астында жүрө турган адам. Бизде парадокс болуп калды да. Коомчулукта сөз болушу мүмкүн. Канат Кедейкановичтагы мурунку биринчи эпизоду менен акталды беле, же срок давности менен чыгып кетти беле депчи. Анткени срок давности применяться этилген. Это не реабилитация. Күнөө бар, но бирок мейли кете бер дегенчи. Ошондуктан мынакей төрага дагы ушундай ситуацияга илинип калды. Ошондой эле Садыр Нуркожоевич сиздики дагы. Мен даже айтып коеюн дагы төрага боюнча дагы. Төрага боюнча калдыр маселе бар тергөөнүн астында. Мен билгенден бул кишинин кайда экени билбейт деп кылмыш иши токтолуп калса керек эле. А берде төрага болуп шайланып отурат. Ошондуктан башкы прокурор дагы бул маселеге абдан терең маселени көтөрүш керек дагы, баарын караш керек. Төрага дагы кынтыксыз болуш керек. Мына ушул маселелерди карайлы. Туурабы, Садыр Нуркожоевич? Туура, Мыктыбек Юсупович. Эми мындайда соттун чечими чыкты. Демек мен соттолгон адам эмесмин. Ал эми тергөөгө кеткенин, эми буну саясий заказ экенин бүтүндөй кыргыз журтчулугу билесиздер. Саясий заказ болгон, бир дагы факты болгон эмес. Эгерде мен чыныгы кылмышкер болсом, мен минтип премьер болоюн, мамлекетти башкарайын, элди башкарайын деп бир бут аттап басмаган эмесмин. Мен кресло үчүн деп жабышкан адам эмесмин. Мамлекетти көтөрөлү, бир мындай коррупцияны түп тамырынан жок кылалы деп деген гана ниет менен келатам. Мен чыныгы кылмышкер эмесмин, саясий туткундагы адам болчумун. Эми менин азыр мына берген суроолорго карата пайда болгон суроомда сиз да жооп бердиңиз. Сизге азыр маселе коюлуп атат. 3 сутканын ичинде элге кайрылып тынчытсаңыз болот беле дегендейчи. Туурабы? Ушундай суроо болду да. Болду да. Мына азыр Жанар энимди айтты да, ошол суроонучу. Анда онундагы бул жерде болгон жыйын легитимдүү? Рас мындай маселе коюлуп аткандан кийин биз сизди бу жерден анда кандай болсо дагы бекиттик да. 63пү, 64пү, доверенностьпү, туурабы? Кырдаал ушундай болду да. Демек ошол боюнча маселе көтөрүлүп аткандан кийин анда ушул суроону берип аткан депутаттар дагы ошол жыйынды легитимдүү экенин косвенно болсо дагы тактап атышат да. Эмне үчүн 3 суткун чыккан жоксуз депчи. Мына ушундай маселелерди баарын туура дайыма калыс чечип жүрөлү. Эми акыркы менин суроом. Эгерде биз бүгүн сиздин жаңы курамды беките турган болсок, биз онунда бул жерде кандай шартта болбосун чечилген чечимди жокко чыгарабызбы азыр? Мына бул боюнча президиум айтыш керек. Долбоордун токтомунда ушул болобу же болбойбу? Эгерде ал действительно кандай болгондо дагы күчү бар болсо, юридикалык, анда ал токтомду четке кагыш керек анда. Четке чыгарып туруп, бул жаңы токтомду биз анда коюп, ошону кабыл алышыбыз керек. Рахмат. Рахмат, Мыктыбек Юсупович. Мен эми сиз коомчулукка туура эмес бетке маалымат берип койдуңуз. Мен так айтып коеюн. Кылмыш иштин мөөнөтү өткөнгөнгө байланыштуу эмес, жогорку соттун чечими, мына баарыңыздарга айтайын, мен сизге көчүрмөсүн жөнөтүп жиберем. Кылмыш курамы жок деген чечим чыккан. Отсутствие состава преступления. Жогорку соттун чечими. Мен сизге Мыктыбек Юсупович расмий түрдө жөнөтүп жиберем. Отсутствие состава преступления. Эми токтотулуп турган иш боюнча айтып атасыз. Эми мен Кыргызстанда жүрсөм, мен ушул Кыргыз каякта жүргөн белгисиз деген мен токтотмок. Ал да туура эмес. Аны болсо жанагы биз кайрылганбыз, монтаж кылынган нерсени Алматыга жөнөтүлгөн, ошонун корутундусу келгенге чейин кылмыш иши токтотулуп турат убактылуу. Ал эми боюнча, токтом боюнча, токтомдун долбоорунда мурунку 10 октябрдагы
чечим күчүн жоготсун деп жазылып турат токтомдун долбоорунда. Күчү бар, бирок биз муртабек дагы жолу айтып коеюн. Мына Мирлан Исакбекович айтты, Аида Камчыбекова айтты. Дагы жолу айтып коеюн. Эми өзүң ойлоп көрсөңөр, мисалы Иса Шейхулович Сайдулла Гамболотовичке ишеним катын берген. Башка фракция депутатына бере албайт. Демек бир доверенность жок. Аида Камчыбековнага Улан Примов ишеним катын берген. Аида Камчыбековге кетсе эми ал ишеним каты калып калмак беле. Ишеним каты демек жокко чыгарылат. Эми аны талаштырып өтсөк, эми иштейли деп атайын, бүгүн компромисске, консенсуска келдик да. Антип сотко берилеби, ал юридикалык күчкө ээ болгондо аны бир соттун чечими башка менен жокко чыгарылган жолу да бар болчу. Ошол себептен биз эшикте кырдаал мындай болуп турганда бир чечимге келейли. Өкмөткө мына Садыр Ногожоевич менен кечээ түнкү саат 12-де жолуктук. Келеле мыйзамдаштырайлы, коомчулукта талаш тартыш болбосун, күмөн жаратылбасын, мыйзамдуу шайландыбы же мыйзамсыз шайландыбы депчи. Ошол себептен мына бүгүн 90дон ашык депутат катышып турат. Өзү моралдык жагынан 90 добуш алып бүгүн шайлана турган болсо иштеген натыйжа жеңил болот. Демек кыргыз парламенти дээрлик көпчүлүгү колдоп атат деп